Саламатсыздарбы! Мен Кадырбекова Зейнеп, баардыгыңыздарды Жеңиштин 75 жылдыгы менен куттуктайм. Сооронбай Жусуев, Алакан. Балам мына төшөгүнөн турду бат, мойнумдан кучактады булдурап. Алаканын өптүм дагы баламдын, тез согушту ойлоп турдум тунжурап. Самак эле менин досум сырдашкан, укмуш болчу күлкү менен ыр жактан. Ызылдаган октор тына калганда, ыр күлкүгө бөлөп бизди чыргаткан. Самак айтты: «Кайда жүрдүң, Жанатан? Мына балам, сен баламды карасаң, ал бала эмес, турган кагаз үстүндө беш манжалуу кичинекей алакан». Самак аны өөп өөп аптыга улутунду бала кандай жакшына. Ошол түнү алакандуу кагазды коюп жатты жаагынын астына. Далай өөп Самак ошол сүрөттү, далай жолу алмаштырдык түнөктү. Бир кыштакка кирип бардык жоос уруп, дүкүлдөтүп үмүтү зор жүрөктү. Бир короодо бала турат байлануу, таппай калдык, бул эмне шумдук айланы? Жардам сурап бала колу эрбеңдейт, бала көзү бизден өтүп жайнады. Ал баланы биз таң кала карасак, баарыбыздан Самак тура баласак. Наристени бошотууга байлоодон аттап буттап чуркап кетип баратат. Ыйлап турган ал балага таң калып, жеткен кезде атасындай сагынып, кара түтүн, боз топурак бурк этти, коюп кеткен жоо минасы жарылып. Андан нары айта албай баратам, айткан сайын жүрөгүмдү канатам. Экөө тең жок жерде жатты бир гана купкуу болгон кичинекей алакан. Кээде түшүп мен торуна саламын, көргөнүмдүн көбүн эске саламын. Согуш десе көз алдыма элестейт ошондогу алаканы баланын.